Урматтуу, саламатсыңарбы? Урматтуу студенттер, саламатсыздарбы? Урматтуу коноктор, анда эмесе биз онлайн лекциябызды баштайбыз. Бүгүнкү күндөгү Россиянын тарыхы предмети боюнча биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы Улуу Пётрдун реформалары жана алардын Россиянын тарыхындагы орду. Биз негизи бул теманы бир эле сабак менен түшүндүрүп коюу абдан татаал. Ошентсе дагы бул темага бул теманын өзөктүү жерини түшүндүрүү үчүн эки гана суроого жооп берсек деп атабыз. Ошондуктан лекциянын планы биринчи Пётрдун таржымалы, же болбосо анын санжырасы кыргызчасын айтканда, анан экинчи бул Россиянын тарыхындагы император Пётр бир жасаган өзгөртүүлөрдүн тарыхый мааниси. Ушул Пётр биринчини тарыхта, тарыхый дүйнөлүк тарыхта, анын ичинде Россиянын тарыхында белгилүү инсан катары кылган анын жасаган иштери да. Ошондуктан ошо анын иштери тарыхый көз карашта караганда тарыхый мааниси кандай болгон деген суроолорго жооп берсек, менимче болот. Бирок бул теманы дагы кийинки семинардык сабактарда талкуулайбыз. Эми силерге белгилүү болгондой, мурдакы сабактардан биз ушул орус мамлекеттүүлүгүнүн мезгилдештирүүсүнү мындай элестетип алайлы да. Мурдагы сабактардан биз байыркы Рус, Россиянын бытырандылык мезгилини, андан кечээки эле сабактарда биз Москва мамлекеттүүлүгү же болбосо борборлоштурулган мамлекеттин түзүлүшүнү дагы өттүк. Эми биз өтүп аткан Пётрдун тарыхы, Пётр биринчинин доору бул Россия империясынын доору. Россия империя аталгандан баштап 1917 жылга чейин доор, же болбосо ушул империя жойлогонго чейинки доор. Россия бул доор империянын пайда болуу мезгили, калыптануу, өнүгүү мезгили, андан кыйроого учураган жок болуу мезгилине деп бир 4 этапка бөлүп алсак болот бир эле доорду. Эми андан кийинки эмелерди, темалар, доорлор булар советтик Россиянын мезгили, ошо 91-жылдан берки Россия Федерациясынын тарыхы. Эми анда ушул Улуу Пётрдун санжырасы эмне үчүн мына орус мамлекеттүүлүгүнүн мезгилдештирүүсүнү деген маселени койдук. Анткени силер кайсы мезгилдеги, кайсыл доордогу тарых жөнүндө маалымат же болбосо маселе болуп атканын даана элестетип билишиңер керек. Экинчи жагы, биз дайыма сүйлөшүп жүрөбүз, ар бир теманы сүйлөшкөндө мульти элестетүү болот ар бир адамда. Мисалы, биз ошол эле Россия империясынын картада, дүйнөлүк картада кайсыл жерге жайгаштырганын билсек, эми биз сүйлөп аткан тема Россия империясы болсо, ошо Пётр кайсыл доордо экендигин ушул мезгилдештирүүнөн билип алдык да. Кайсыл доор, кайсыл мезгил жөнүндө сөз болор ушул. Эми Улуу Пётрдун санжырасы тууралуу, же болбосо анын атасы Алексей Михайлович каза болгондон кийин, ошол Пётр жаш болгондуктан бийлик факт түрүндө София Алексеевнага өтөт. Ал анткени бир тууган Иван да Орукчан деп айтылат. София Алексеевна регент катары, же болбосо бул Пётр менен Иван мындайча айтканда падыша болуп жарыялана берет. Бирок ошолордун атынан азыр мага дагы сабакка кирип атышат, басып коеюн. Ошолордун атынан София Алексеевна өз башкарган. София Алексеевна ким? Ал падыша Алексей Михайловичтин биринчи аялынан чоң кызы болгон. Эми эмне үчүн
мына кийинки таблицадан эгерде биз бул жерде кызыл менен белгилеп койгонбуз, мурдакы лекцияларда биз силер менен ушул Россия империясын башкарган династиялардын, Рюриковичтердин бүткөн дооруну белгилегенбиз. Андан 1613 жылдан баштап Романовдордун династиясы орногон деп атабыз. Мына Петр, улуу Петр же болбосо Петр биринчи, бул ушул Романовдор династиясынан чыккан. Деги эле алардын эле сыймыгы эмес, бүт орус элинин сыймыгы болуп эсептелинет. Албетте Петр биринчи жөнүндө тарыхый тарыхчылар, ар кандай көз караштагы тарыхчылар бар. Анын жасаган реформаларынын жыйынтыгы начар болду дегендер бар. Бирок расмий Россиянын тарыхында ал жакшы, тарыхый, мамлекетчил, элдин уулу дегендей ушундай инсан катары элестетилет. Улуу Петр бүткүл Рустун акыркы падышасы жана биринчи баягы бүткүл Орусиянын императору деп атабыз. Эмне үчүн ушундай император болгон? Россия мурда силерге белгилүү болгондой, мурдакы лекциялардан сүйлөшкөнбүз, бул мындай бүткүл жалпы Россия деп эле аталып келген. Бүткүл Россия деп же болбосо Россияны аталышы. Ал эми ошол Петрдун жасаган реформаларынан, жасаган иштеринен кийин, тарыхый окуялардан кийин бул мамлекет империя атала баштады, Россия. Ал эми анын башчысы Петр бир император титулун биринчи алган тарыхый инсандардан болот. 1682 жылы 10 жашар Петр падыша жарыяланган. Бирок 1989 жылы гана бийликти өзү башкара баштайт. Жаш кезинен илимге жана чет өлкөлөрдүн жашоосуна, өлкөлүктөрдүн жашоосуна кызыгат да. Петрдун балалык чагы мындай деп айтылат да, өтө зирек, өтө стратег, өтө бир нерсенин артынан түшө, саяк кууп, кызыгып окуган, иликтеген, мындай жаштык кезинден ушундай зирек бала болгон экен да. Петр орус падышаларынын ичинен биринчи болуп, узак убакытка Батыш Европага саякаттайт даган. Европадагы европалыктардын жашоосун көрүп, европалыктардын башкаруусун көрүп, алардан үлгү алып, мына ушуларды бардыгын алып келип туруп, Россияда чоң ийгиликтүү реформаларды жасаган. Эми кайсы реформалар деген суроо. Реформаларына токтолсок. Бийликтин тепкичтүүлүгү же болбосо бийлик иерархиясы деп коет. Административдик өзгөрүүлөрдү жасаган. Эми Петрдун административдик реформаларынын негизги себеби абсолюттук монархиянын моделин курган. Же башкача айтканда, мамлекеттеги бардык бийлик рычагдарын падышанын колунда туттуган. Губерниялардын, шаарлардын структураларын түзгөн. Эми алар кандайча болду деген суроого мындай жооп беребиз. Областтарды реформалоодо 1708 жылы Россияда 8 губернияга бөлүнгөн, алардын губернаторлор башкарган. Мурда эми княздар, бири-бирине баш ийбеген дагы княздар, бири-бирине каршы келген дагы княздар болсо, эми буларды губернаторлор башкара баштаган. Губерниялар өз кезегинде провинцияларга бөлүнгөн. Алардын саны 50 болгон. Ошол мурдагы княздардан бийликтери мындай чектелип алына баштаган. Ошондуктан соттук реформа жүргөн. Анын соттук реформаларында соттор толук түрдө администрациядан бөлүнгөн. Мындайча айтканда, мурда бийлик өкүлү, князь же болбосо дагы жергиликтүү наместниктер сот укугуна да ээ болушканда, мына ушундай укуктан ажыратылган эми. Сот өзүнчө, бийлик башкаруучулары өзүнчө бир иш жүргүзө баштаган. Бул ошол мезгилдеги, мындайча айтканда, өтө өнүгүүнү түшүндүргөн реформалар болгон деп айтсак болот. Бул аскердик реформалар. Аскердик реформалар ылайык Россиянын армиясы күчтүү Европа армиясы сыяктуу түзүлө баштаган. Алгачкы мезгилдерде Европадан келген офицерлер жетектеген. Кийинчерээк орустардын өздөрүнүн ичинен орус офицерлерин башкаруучулар чыккан. Анан Петрдун дагы бир эмеси, бул ошол 1715 жылы
деңиз академиясын ачкан. Төмөндө дагы биз сүйлөшөбүз ошол академия, мектептер жөнүндө. Азыр ал эми чиркөө реформасы же болбосо дин реформасы деп айтсак болот. Мурдакы силер менен сүйлөшкөн лекцияларда биз Иван Грозныйдын тушундагы бийлик структураларын көрсөткөнбүз да. Бийлик структураларында Земский собор, анан падыша, анан патриарх бирдей эле мындай тизимде турган да, бирдей эле деңгээлде турган. Же болбосо бир аз көз карандысыз болгон. Эми Петрдун реформасынын жыйынтыгында дин толук түрдө мамлекеттин көзөмөлүнө өткөн. Мындан башка дагы мен мисалы үчүн мен эми өзөктүү жерлерин айтып атабыз. Ошондуктан силер баягы алсак соттук реформаларда кандай соттор түзүлгөн деген суроолорго силер баягы семинарга даярданганда кошумча изилдеп карасаңар болот да. Мен мындай өзөктүү эмне конкреттүү эмне өзгөргөндүгү тууралуу силерге баяндап атам. Анан каржылык реформалар башталган. 1704-жылдан баштап Россияда акча бирдиги пайда болгон. Бул копейка. Эми мурда деле бар эле. Ал мурда бирок ал денга деп аталган. Эми копейка эсептелине баштаган. Анан салык мындай дворлорго салынган болсо, эми жан башына салына баштаган. Бул салыкты реформалоонун натыйжасында ошол мезгилде орус казынасы 3 эсеге чоңойгон. Албетте бул мезгилде согуштук жоокердик заманда ошол Россия башка түндүк согушуна катышып турган мезгилде бул казынаны көбөйтүү абадай керек болгон да Россия мамлекети үчүн. Кийинки бул өндүрүштүк жана соода саттык реформалары. Соода саттык реформалар Петрдун тушунда согуштук аракеттер көп болуп турган деп айттык. Ошол көп болуп тургандыктан Петр жана сөзүбүздүн башында айттык, Европада көп жүргөн адам катары ал жактан бир гана баягы ар тармакка адамдарды чакырганда ошол өндүрүштү өнүктүрө турган, мануфактураларды кура турган адистерди да чакырган. 1705-жылы Россияда алгачкы ушул күмүш өндүргөн завод ишке кирген. 1723-жылы темир жасоочу завод ишке кирген. Бул жана башка ири жана майда өндүрүштөрдү куруу менен Россиянын экономикасы болуп көрбөгөндөй жогорулаган да. Ал эми билим берүү тармагы. Билим берүүгө Петр биринчи өтө олуттуу мамиле жасаган. Анткени Петрдун балалык чагында бул балалык чагын мен силерге мындай мисал менен кыскача айттым. Бул баягы өтө зирек болуп, окуганга кызыгып, илимге кызыгып, иликтегенге кызыгып, мына ушундай болгон экен да. Анан анын түшүнүгүндө ошол Европаны көрүп келген адам катары эгерде мамлекеттеги жарандар билимдүү болбосо, ал өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошо албайт деп билет экен дагы. Билим берүү тармагыны өнүктүрөм дейт экен да. Эми азбы көппү ошол мезгилде билим берүү мекемелери болгон. Ошого карабастан ал дагы мектептерди, лицейлерди, аскердик академияларды жана жогоруда айттык. Ошон менен биргеликте ар бир губернияда 2ден акы албаган бекер мектептерди ачкан. Бул мектептер, албетте бул мектептер башталгыч мектептер болгон. Башталгыч ошол мезгилде орустар да туташ сабатсыз болгон да. Мына ушулардын баягы сабаттуулукка үйрөтүп, билимдүү кылуу үчүн, кат сабатын жоюу үчүн башталгыч мектептерди ар бир губернияда сөзсүз түрдө милдеттүү. Андан сырткары Петр бирдин атайын мындай ошо реформалардын жыйынтыгында ушул зирек мындай директүү жаштарды ушундай мектептерге, бекер мектептерге кабыл алып, ошолордун сабаттуулугу абдан чоң мындай өзүнүн салымын кошкон да Петр. Анан Петрдун эми ушул реформаларды жасагандыгынын негизги себептеринин бири мамлекетти өзүнүн калыбына мындай
өнүгүүсүндөгү жогорку тепкичке чыгарган тарыхый мындай ченемди алып караганда. Анын негизги жетишкендиктеринин бири ошол Түндүк согушуну Орусиянын аймагынын Прибалтика райондоруна чейин кеңейткен. Мындайча айтканда, биз өткөн сабактарда сиздер менен сүйлөштүк, баягы Ливония үчүн согуш. Ливония конфедерациясы, Ливония конфедерациясы ошо Прибалтика чыгуу, Россиянын Прибалтика чыгуу үчүн бул жакта абдан айыгышкан мындай согуштар болуп, ошол мындай биргелешкен европалык коалициялар менен кагылышуу болгон мына ушуларды кыйынчылыктарга карабай, ушул экономиканы көтөрүү аркылуу, өндүрүштү көтөрүү аркылуу, ушундай армияны реформалоо аркылуу ушул Прибалтикага чейин чоңойтуп, деңиздерге чыгып, деңиз аркылуу көп баягы экономикалык маселелер чечсе болоруна Петрдун көзү жеткен да. Мына ушундай анын негизги жеткен ийгиликтери болгон. Улуу Түндүк согуштун жеңип алуусу менен Петр 1721-жылы бүткүл Орусия императору наамын табууга мүмкүнчүлүк алган. Же болбосо бул мезгилде Россия мындай Шея Россия же болбосо бүткүл Россия деп эле аталып жүргөн болсо, эми Европадагы эң алдыңкы ошол мезгилдеги өнүккөн Европа мамлекеттери орус мамлекет башчысына, орус мамлекетинин империя деп, анын башчысына император катары кайрыла баштаган. Мына ушул мезгилден баштап европалыктар бул ушул титулду эмеге Петр бирге ыйгарган да. Анан 18-кылымдын аягынан азыркы күнгө чейин тарыхый илимде ошол коомдо Орусиянын кээ бир эмелеринде балким массалык маалымат каражаттар дейбиз, ошондо мындай терс да баа берилип келет. Орусиянын бирок расмий историографиясында расмий болот тарых, анан альтернативалык дагы тарых болот да. Туурабы? Орусиянын расмий историографиясында Петрдун 18-кылымда Орусиянын өнүгүү жолуна тандаган чыгаан мамлекеттик ишмер катары көрсөтүлөт. Карамзин аны мындай критикага алган, башка көп тарыхчылар дагы бар, алар критикага алышкан. Бирок тарыхый мындай ченем менен алганда Россия улуу Петрдан кийин өнүгүүнүн кийинки тепкичине көтөрүлгөн деп айтса болот да. Россияны ушундай көтөргөн инсан катары эсептелинет. Бул ошо Санкт-Петербургдагы эме Петр биринчиге арналган эстелик. Мындан сырткары ошол дагы Россияда Петр дүйнөлүк тарыхтагы Россиянын тарыхында эле эмес, дүйнөлүк тарыхтагы жаркыраган жылдыз же болбосо өз элинин мыкты уулу, лидер деп эме кылат. Анын тарыхына, анын жасаган иштерине болгон ар кандай көз караштар болгондугуна карабастан, ал бүгүнкү күндө Россиянын тарыхында, жана сөздө айттык, ал чыныгы ушул Россияны өнүгүү тепкичине көтөргөн инсан катары, лидер катары эме кылат да. Анан лидерлердин тарыхын окуу эмесинде дагы, маселесинде дагы ушул лидер кандай болуш керек деген суроого Петрдун тарыхы, жасаган иштери жооп боло алат деп эсептейбиз. Анткени билесиңерби, мынабы Петр өзүнүн кол алдындагы кызматкерлерге мындай өтө жупуну жөнөкөй мамиле кылгандыгы менен башка падышалардан айырмаланган экен. Бир убактарда европалык падышалар, европалык ошо монархтар Петрдун жөнөкөй адамдардан дагы сабак алып окуй бергендигине абдан мындай шылдың менен мындай карашкан экен да. Бирок андан дагы уялбаган биринчи падыша жөнөкөйлүгү менен, ошол өзүнүн чечкиндүүлүгү менен ушундай ийгиликтерге жеткен. Анын тарыхта ушундай Россияны алдыга көтөргөн
инсан болгон да. Негизи мен ушул айтайын деген ойлорум негизи ушул. Дагы суроолор болсо талкуулай берели. Суроо берсеңер. Суроо. Суроо. Чатка берсеңер дагы болот. Эмеге берсеңер дагы болот. Анан эме боюнча суроо суроо пока жок. Макул. Мындай деген дагы эме бар да. Баягы кызык эмелер жөнүндө, кызыктуу фактылар жөнүндө айтсак, Россияга Петр бир картошканы алып келгенби деген. Ушул картошканы чындыгында эле Россия Петр бирге чейин деле эми жеп жүргөн. Анан бирок ушу Петр бирдин тушунан баштап ушу картошканын өндүрүмдүүлүгү күчөтүлгөнбү, ушул эме Россияда картошка экинчи нан катары эсептелинген мезгил ушул Петрдун тушуна болот. Анан Петр бул өтө кеме курууга кызыккан, аскердик академиялар жасаган, ушул бир өзүнүн тарыхында дагы ушул бир деңизде сүзүп баратып бир кемеси чөгүп араңдан аман калган да. Анан ушундан кийин деңиз аркылуу эмеге Германияга барган эмес деген дагы сөздөр, барбай калгандыгын сөзүнөн ушундай болгон. Ушундай дагы тарыхтары бар. Кызыктуу эмеге суроолоруңарды личкага бересиңер. Анан силерге бул эме тема боюнча айта турган, бере турган тапшырмалар ушул Петр бирдин балалык чагы деген суроону бергим келет. Балалык чагын силер презентациялап, жакшы презентация коюп, негизги тезистер менен жакшылап презентация жасасаңар, семинарда силердин презентацияларды көрөлү. Ана азыр мага бул жерде дагы суроолор келип атат. Азыр суроолорго жооп берели. Чиркөө реформасы тууралуу деп суроо келди. Чиркөө реформасы тууралуу. Чиркөө реформасы, айттык, мурда диний баягы бийлик структурасында дин өтө жогорку деңгээлде турган да. Дин өз алдынча бир чечимдерди кабыл алган. Дин эмеси болгон, өздөрүнүн каржысы болгон, өздөрүнүн ушул эмеде жүргүзгөн салык саясаты болгон. Иш кылып дин ушу Петрдун тушунан баштап мамлекеттик бийликтин толук мындай эмесинде боло баштаган да, башкаруусунда. Анан дагы бир жерде суроо келип атат эжекеңерден. Ошол Петр биринчинин студенттер кандай тарыхынан, Петр биринчинин тарыхынан студенттер кандай компетенцияга ээ болот, кандай компетенцияларга ээ болуша алат деген. Петр бир бул дүйнөлүк деңгээлдеги лидер. Лидерлик компетенцияга ээ болуша алат. Өз алдынча чечим кабыл алуу компетенцияларына ээ болуша алат студенттер. Студенттер мындай, студенттердин кругозору же болбосо тарых боюнча түшүнүгү гана, ой жүгүртүүсү гана кеңейбестен, бул Петр биринчинин башка дагы жөнөкөйлүк дагы, адамдык дагы сапаттарынан абдан мындай ала турган компетенциялар, үйрөнө турган компетенциялар абдан көп. Мен айткан компетенциялардан сырткары дагы. Сабакка мен тапшырмаларым түшүнүктүү болгон болсо, сабакка катышып бергениңер үчүн чоң рахмат.
ишиңер ийгиликтүү болсун. Коронавирус тезирээк кетсин, аудиторияларда жолугуп сабак өтөлү. Рахмат. Рахмат ағай сізге де. Рахмат ай.